Суперлига беттештери уланат жана күндүн жол болсо дал ушул турдук беттеш Сантос Барбоса Жерлан 12-чи Насмента Дасилва бул чалдан кандай жыйынтыкта чыгара алышат жана узатылган сокку гол топ-толок командасы мына ошен тип эсеп сандар Насылбек Иманали Назар болончу тарсандагы жана кайрадан гол мына ошен тип топ-толок командасы азыркы мүнөттөрдө Ошмо командасы кайрадан чалды сокку узатты жана гол мына ошен тип азыр Адилет Култаев 11-чи катар сан менен Султан Абдулдаев жана гол мына ушундай эсеп сандары теңелди Аймен Канатбеков Абдулдаев жана гол Насименто да Силва Кыргыз спорттук каналында футзал боюнча стандарт кабалы жок Ильясов өзү Аймен Канатбеков жана гол мына ушундай эсеп сандары 3-3 топ-толок команда Силва жана Адил Кулатбек азыр кандай орой катага жол берип койду бош калган дарбаза жана гол мындай каталарды бул команда Айпанчага пас жана гол Абдыжалил уулу 5-чи голду жаратты бир Иманалиев жана Адилет Култаев азыр прессингти кошту дагы жыйынтыгында 6-3 Элбек Иманов бул оюнчу гол киргизе элек дарбазачысы эле оюн уланууда алыстан сокку жана гол Адилет Култаев кайрадан жана финалдык кычкырык мына ошентип эсеп сандары 7-3 Ошмо командасы